Саламатсыңар. Өткөн видеодо эсиңерде болса керек, мен өзбек машаякчыларынын исламдын чыныгы жүзүн ачкан каналын көргөзүп, аяктан бир видеону айтып бердим эле да. Ал могу силер көрүп тургандай, Аллах жаннаттан немени вада кылды деген видео болчу. Аллах эмнени вада кылмак эле, ал секс деле вада кылат да. Өзүңөр билгендей, өзбек тилинде о деген тамгага басым жасап айтат да. Биз Аллах десек, алар Аллох дешет. Анан алар дагы тапкычтыгы менен лох деген сөздү чоң тамга менен жазып, баса белгилеп коюптур. Ал лох деп, жаннаттан немени вада кылды деп. Өзүңөр билгендей, лох деген сөз бул жаргон тилинен алганда бул акылсыз, кеңкелес, түшүнүгү жок, бир маңкуртту лох дейт да. Анан Аллах чынында эле адамдарды, атап айтканда мусулмандарды лох кылат да. Ошого далил катары, ошон үчүн булар жазып атат Аллах деп. Далил катары ошол өзбек машаякчыларынын каналына кирип, мына көптөгөн видеолор бар. Ошонун ичинен биринде көптөгөн видеолор күбөлөндүрүп турат. Аллах мусулмандарды кандай кылып лох кылып шылдыңдап атканынчы. Ошол видеолордун бирине эле токтолуп кетким келет да. Ал могул видео, анда жазылып турат. Ислам боюнча хотинини башкасы менен ушулап алса, неме кылыш керек дейт. Ислам динине ылайык мусулман аялын ойноштукта кармап калса башка бирөө менен, анда эмне кылыш керек дейт. Мен буга чейин силерге айтып келаткан араб христиан Принц деген адам бар. Эне тили араб тили, ал ошо эне тилинде Куранды, хадистерди окуп, анан анын кандай жиркеничтүү шайтандын бир ойлоп тапкан дин экенин, бул адамдарды лох кыла турган бир секс культ экенин далилдеп, англис тилинде айтып берет. Анан өзбектер дагы ошол Принцтин видеосун өзбекче субтитр менен которушуптур. Биз ошого көңүл бурсак да. Аженде Принц айтып берип атат. Бул видеону мындай дейт. Мен которуп берейин. Right. Read. This is not my translation. Shall I grant him a respite until I bring for witnesses? The prophet said, yes. Yes, brother, yes. Ислам динине ылайык, эгерде кай бир адам ойноштук кыла турган болсо, аны 4 күбөлөндүрүп бериш керек. 4 свидетель болуш керек да. Ал жөнүндө биз Курандын 4-сүрөсү 15-аятынан тагабыз. Мына видеону паузага коюп өзүңөр окуп алсаңар болот. Эгерде бирөө ойноштук кылса, аны 4 күбө тастыктап бериш керек да. Анан мусулман Мухаммедке суроо берет пайгамбарына. Аллахтын элчиси, эгерде мен аялымды ойноштук кылып аткан жеринен кармап алсам, анда мен 4 күбө таап келишим керекпи дейт. Анан 4 күбө таап келгичекти мен аларга тыныгуу беришим керекпи? Эс алып тургула деп десе, пайгамбар айтат, ооба, ошентип айтышың керек деп. Мына, shall I grant him a respite until I bring 4 witnesses дейт. Англисчеден которгондо, мен 4 күбөнү таап келгичекти аларга тыныгуу же эс алуу беришим керекпи дейт. Анда пайгамбар айтып атат, ооба, ошентип тыныгуу беришиң керек, эс алып турсун да, анан сен эшиктен 4 кишини таап келишиң керек дейт. Лох болбогон адам ушуга ишенеби? Ушундай ишти кылабы? Аялын ойнош менен кармап алса, эс алып тургула мени таап келейин деп. 4 кишини таап келгиче чыдап тургула деп. Бул видеону эгерде өзүңөр ачып ар жагын көрсөңөр, өзбекче, англисче Принц айтып берет, анан өзбектер субтитр менен өз тилине которгон. Аженде мындай дейт. Бул жер өзүңөр да окуп алсаңар болот. Шунака брадар дейт, түшүндүрүп берип атат. Үйгө барып, мусулманга айтып атат, үйгө барып, эшикни ачсаңыз, хотуниңиз аякларын көтөрүп болгон,
bir kişi esa xotiningizни bum qilyapti buladi deydi. Elestetip kör deydi biradar. Eşikti açıp үйүңө кирсең эле аялыңдын эки буту көтөрүлгөн, аяктарыны бир тааныбаган эркек bum кылып атат. Bum дегенди түшүнүп атасыңар да, эмне кылып атканын. Анда сен мусулман не дешиң керек? Ассаламу алейкум, брадар. Бу жерде неме кылапсыз дешиң керек. Неме кылапсыз десең анда ал ойнош айтат. Көрүп турганыңыздай, хотиниңиз менен түрлүү иштерди кылапмын да дейт. Көрүп атпайсыңбы? Катының менен түрлүү иштердин баарысын кылып атам дейт. Анда сен мусулман эмне дейсиң? Майли брадар, илтимос, эч кайерге кетип калмаң. Шу жерде булиң. Илтимос, мен боруп 4 күбөнү чакырып келемен дейт. Анда эч жака кетпей тур. Мен сыртка барып 4 күбөнү чакырып келейин дейт. Анысы хоп майлы дейт, хоп майлы. Болду. Өкө тыныгы жасап эс алып турсун, сен эшиктен таап келишиң керек. Лох болбогон адам ушуга ишенеби? Ушуну акылга сыярлык деп анан ушундай иш кылабы? Мен видеолорумду чыгарсам, комментарийде мусулмандар жазып атат. Ой, бул калп деп. Мен ар бир видеодо чын экендигин далилдеп, мусулмандардын кайсы китебинде жазылганын көргөзүп келетам. Азыр дагы көргөзүп берейин. Бул хадиси кай жерде жазылганын, Курандын кай жерде жазылганын 4 күбө жөнүндө көргөзүп бердим, 4-сүрө 15-аят. Эми муну хадисти көргөзүп берейин. Мына чоңойтуп көргөзүп берейин. Оң жагында арабчасы, сол жагында англисчеси. sunna.com, sunni мусулмандардын расмий сайты мына. sunna.com. Бизенге кирип туруп, могул сөздү мен белгилеп койгон сөздү жазсаңар эле өзү эле чыгып берет. Анан муну белгилеп туруп, мен которбойн, эми Google которуп берсинчи. Мен эмес, мына Googleга эле которуп бер десеңер, өзүңөр дагы мына которуп берет мындай деп. Аженде эмне дейт? Мусулман айтып атат пайгамбарына. Аялымдын жанынан бир кишини тапсам, эмне деп ойлойсуң? 4 күбөнү алып келгиче ага тыныгуу берейинби? Деп сураса, Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ооба деп жооп берди дейт. Аялыңды таап алсаң, анда ушунчун керек экен. Аллах менен Мухаммед саллаллаху вассаламдын үйрөткөнү боюнча бирке тыныгып эс алып тургула, мен эшиктен 4 киши таап келе алайын дешиң керек экен. Анткени шарият боюнча болуш керек да, шариятка ылайык кылышың керек да. 4 киши болмоюнча болбойт. Андан калса 4 киши мусулман болуш керек. Капырлар да жарабайт. Бул бир эле мисал эмес. Ислам динин изилдеп кирсең, мусулмандын баарын Аллах менен Мухаммед саллаллаху вассалам бүт лох кылганда. Ага далил катары бир нече мисал айта кетейин. Менин каналыма кирип көрсөңөр, аженде видеолор бар. Мен өздөрүнүн Курандан, хадистерден өздөрүнүн окуп бергем. Мухаммед бардык мусулмандардан ант алыптыр, чогултуп алып. Силер эч качан мага каршы чыкпайсыңар. Менин буйруктарым силерге жакса дагы, жакпаса дагы, жеңил болсо, оор болсо дагы кыңк дебей аткарасыңар. Жана эч качан менин бийлигиме коркунуч жаратпайсыңар. Силердин укуктарыңарды тебелеп атсам дагы мага унчукпай өмүр бою баш ийем деп ант бергиле десе, Лох мусулмандар баарысынан ант берген. Укугубузду тебелеп атсаң дагы аткарабыз деп. Анан Мухаммед алардын укуктарын тебелей баштаган. Мухаммед какырып түкүрсө, мусулмандар алаканын тосо коюп бети башына шыбачу. Бул ыйык адам деп. Пайгамбар отуруп алып даарат алса, ал шымын көтөрүп өйдө тургучакты болбой, анын көчүгүн жууган агынды суун алып барып, аны да бети башына шыбачу. Мухаммед келип аларга, Аллах мага ушундай артыкчылык берди. Кай бириңердин аялыңарга көзүм түшүп калса, ошо замат ажыраштырып алып келип бергиле, мен жатам аны менен десе, Лох мусулмандар аялдарын жетелеп алып барып салып берчү пайгамбарына. Башкасын айтпай эле коюн, Мухаммеддин өзүнүн асыранды баласы Заид деген болгон. Ошонун аялына көз түшүп калса, Заид өз колу менен жетелеп барып атасына салып берген. Мен кой, жата кой. Аллах берген артыкчылыкка ээсиң да ошондой деп. Ислам динине ылайык, эгерде күйөөсү үйүндө жок болсо, аял жалгыз болсо, үйгө башка эркек кирбеш керек. Эгерде
кирбей койгудай такыр мүмкүнчүлүк болбой, киргидей зарылчылык болуп атса, мисалы үчүн сантехник келиш керек болуп калды дейли, же электрик келип калды, же башка бир жагдай болуп калып, сөзсүз эркек кириш керек болсо эмне кылыш керек деп Мухаммедтен сураса, Мухаммед аларды үйрөткөн. Анда ал аял эмчегин сордуруп койсун ошол тааныбаган кишиге деп. Аны да хадистер менен көргөзүп берген. Ошентип сордурткан аялдарды. Эгерде адам лох болбосо ушуга ишенип ушундай кылабы? Эмчегин тааныбаган кишиге сордуртабы? Мусулман масап алындабы же сооп алындабы, ачуусу мененби талак деген сыйкырдуу сөздү аялына 3 жолу айтып алса, анда аял менен жашаганга болбойт эми. Жашаш үчүн, аны оңдош үчүн, аны башка бир эркек аял менен, анын аялы менен жатып, жыныстык катнашта болуп, жакшылап халалдап бериш керек. Ошондон аны жашайт. Аны чубагажы жакшылап, майдалап, шүйдөлөп айтып берет, көркөмдөп. Ал халалдачу киши 6-7 жашар бала болбош керек, 90го чыккан чал болбош керек. Ал күчкө толуп турган эркек жакшылап туруп халалдап бериш керек, жок дегенде бир жолу. Анан жашаса болот десе, лох мусулмандар ушуга ишенет. Аялын берет. Мен халалдап бер деп. Акыл эстүү адам ушуну туура дейби? Муну бизде Библияда жиркеништүү деп айтат. Бул жиркеништүү, эң жаман иш. Сойкулук десе, булар болсо халал дейт. Ошондой жол менен халалданат же тазаланат, жакшы болот дейт. Ислам динине ылайык ажылык сапарда жүрсөң же орозо кармап атсаң, анда аялың менен жыныстык катнашта болбо дейт. Анда ажылыгың бузулуп калат. Эшек менен болсоң, ажылыгың бузулбайт дейт. Анан лох мусулман ушуга ишенет. Аялына жолобойт, эшек менен жүрөт. Аялыңа жолобо. Зато эшек менен болсоң эчтеке болбойт. Үйгө ажы болуп кайтасың. Ажылыгың кабыл болот. Эл арасында үйгө келгенде кадыр баркын көтөрөлөт. Ажыке деп сыйлап турушат. Мухаммед төөнүн сийдигин ичкилеп ал пайдалуу десе, аны да кылышат. Төөнүн сийдигин ичет. Мен видеолорумда көргөзүп бергем да, мусулмандар төөнүн сийдигин иштесе, сүт катыктап алып ичип атат муну. Мына анткени пайгамбарыбыз айткан деп. Бул менин видеом, менин каналыма кирсеңер көрөсүңөр. Аны көргөн адамдар жиркенип, комментарий жасап атат. Ушундан кийин кантип мусулманмын десин, кантип мусулман болсун деп. Муну көргөн адам кантип мусулман болсун десе, астында лох мусулман жасап атат. Комментарий. Салам алейкум, мен мусулманмын, пайгамбарым айтканын кылам дейт. Булар бүт кылат. Анткени лох болуп калганда, маңкурт. Пайгамбары төөнүн сийдигин иштесе, төөнүн сийдигин ичет. Эшек менен жыныстык катнашта болсо, эшек менен мында болот. Эмчегин сордурса, сордурат. Талактап айтып алсаң, аялыңды башка бирөөгө бер, халалдап берсин десе, аялын да берет. Ар намыс жок. Мына жазылып турбайбы, өзүңөр ачып карасаңар? Мусулман ушунун баарысын көрүп алып, айтып жазып атат. Мен мусулманмын дейт. Анан пайгамбар эмнени айтса ошону кылам дейт. Төөнүн сийдигин иштесе ичем дейт. Анча болду төөнүкүн эмес, эми Мухаммедтикин ич. Анткени ислам дининде Мухаммедтикин ичсең 5-ке чыгасың деп үйрөтөт. Аныкы күчтүүрөөк да, ачуураак. Ошонукун ич. Аялың менен жыныстык катнашта болбо, эшек менен бол. Диниң ошону үйрөтөт да. Эгерде аялыңды кармап алсаң, ойноштукта. Анда ойношуна айт ошентип. Бурадар, неме кылыпсың деп. Ал айтсын сага. Көрбөй атасыңбы? Аялың менен түрлүү иштерди кылыпмын дейт. Анда биртке күтүп тур, мен эшиктен 4 киши таап келе калайын. Хоп, майле деген бойдон чуркаган бойдон жөнө, эшикти көздөй. Лох болбосоң ушуну кыласыңбы? Мен айтып аткан нерсенин баарысын тең, мен жала жаап аткан жокмун. Кээ бир мусулмандар бир видеону көрүп алып эле, бул алдап атат, жала жаап атат дейт. Мына Исламдын чыныгы жүзү деген каналды ачып туруп кирсеңер, мен айтып аткан нерсенин баарысын ушул жактан көрөсүңөр. Мусулмандардын өздөрүнүн китеби, Куран, хадис тафсирлери, фатвалары бүт өздөрү кандай деп чыгарса, мен ошолорду өзүңөр окуп алган,
китептериңерди эле өзүңөргө окуп берип атам. Мен силерди шылдыңдап же мазактап аткан жокмун. Силерди лох болбосун деп атам. Ал лохтун динине кирип алып, лох болбой, акыл эсиңер ачылып, ар намысыңарга келип, бир адам болсоңор экен деп атам. Өзүңөр дагы мусулмандар, христиандар, такыр динге ишенбегендер деле өзүңөр ой жүгүртүп, анан ой пикириңерди комментарийге жазгылачы. Ушул туурабы же туура эмеспи? Муну өзбек машаякчылар туура белгилептир да, ал лох деп. Ал лох чын эле мусулмандарды лох кылат да. Каналга катталып, видеого лайк басып, башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Комментарий жазганды унутпаңыздар. Анткени бул адамдардын караңгычылыктан чыгып чындыкка келишине аздыр көптүр өзүңөрдүн салымыңарды кошкон болосуңар.